Мына, президентибиз Садыр Жапаровдон суранып айттык. ГПНБнын ошонун жогорку немеси Ташиевден, бул генпрокуратуранын начальниги ушу Зулушевден биз суранат элек: эмне үчүн Кыргызстан мындай бардак болуп атат? Эгерде сиздер ошону багмак айтып атпайбы Жогорку Кеңеште: «Эй, Лейлекте эмне болуп атат, муну барып карабайсыңарбы Баткен областын», — деп. А карагандар ушулбу? Себеби үчтө немени, прокурорду алып коюп, калганын неме кылбайт. Себеби биздин балдарыбыз биринчи ошол Бостондук Туурабайды алып келип, ошол жерде камап, ошону элдин көзүдө акыбетин, элдин сыздаган, ыйлаган көз жашыны токтотуп туруп, анан буларды эгерде ошол жерге күбө катары алып барганда, биз колубузга көтөрүп өзүбүз алып барат элек. Ушул балдар кетпейт, ал балдар качып. Себеби биз ошол балдар мененбиз. Ошол жаш муундарды торпогуда сүзүп, чочутуп койбосун деп жатабыз биз. Себеби Кыргызстандын ушул келечеги ошондон такталып атат. Мадумаров болсо ал жерде баардыгы эле сабатсыз, сабатсыз дейт. Сабаттууларды мынтип камап отурсаңар, сабаттуулар каяктан чыгат? Эң туура. Туура, туура. Саатбек Эгембердиевди колдойбузбу? Колдойбуз. Тамаркаңыз боюнча эми айта кеттиң го. Алдырган тамаркаңызды, мына, тамаркасын жоготкондордун бири ушул киши, мына. Өзүңүз айтып кетиң. Себеби биз мына тамаркаларыбызды биз неме кылгандан, бул четинен эгерде мен айтып кете турган болсом, бизде мага окшогон ыйлаган көп. Себеби баардык жаштар ошол жерде турмуш шартыга байланыштуу Москвада иштеп жатат. Москвадан таап келген акчалары менен үйлөрдү куруп атат. Ошолорду эгерде жерлерини таап, ошол жерге берсе, менин айтайын дегеним, 50 объект муниципальный объект боло турган болсо, 60 кожолуктун жери үчүн келип атат. Алар өздөрү билбейт каерде жери бар экендигин. Себеби уюшулган уюм булар, треугольник, коррупционерлер, кландар ушул иштерди кылып, эч кимге бербестен баардыгын эме кылып жатат. Биз ошол токтомду көтөрүп чыкканда, мен дагы ушул жеримди өзүм ошол адилеттүүлүк менен сот, прокуратурага тапшырып жүрүп, ушулардан мен алганмын. Бул факт. 20 жылдан кийин. Акыйкат, акыйкат. Себеби калган балдарыбыз дагы алып, себеби границаны биз тособуз, ошол жердеги беребиз жерди деп, жерди мына биз алдык. Энди биздин Жогорку Кеңеш ойлонуп көрүш керек. Ушуларды баардыгын биз колго салып, эгерде биздин жаштарыбызга жерлерди бере турган болсо, ошол жерлерге биз ылайдан болсо дагы үйдү салып, ошол жерде тик туруп, тик ошолорду тажиктерден коргоп беришке биз колго алабыз. Ошондук үчүн биздин айтып жаткан ушул сөздөрүбүз эгерде жете турган болсо, эли журтум күйө турган болсо, биздин ажолорубуз күйө турган болсо, биздин бийликтегилер ушул сөздөрдөн чечим чыгарып, ушул акыйкатты бизге айкын, элдин адилеттүүлүгүн, соттун адилеттүүлүгүн билдирип бериңиздер суранабыз. Өзүңүз тааныштырып коюңуз. Өзүм Достук орто мектебинде мурун мугалим болуп иштеп жүргөнмүн. Азыр жөн жумушчумун. Өзүм фамилиям Нурматов Жанжигит Саттарович. Ким дагы?